Депутаттар элүү мыйзамды дүңүнөн кабыл алып каникулга тарашты. Жапаровдун кудасы Жээнбековдун экс макамын алабыз дейт. Ал эми Акаев мекенине кайтып келет алдыда ушундай кабарларды кеп калабыз, амансызбы? Жалабат облусунун аймагында мыйзамсыз иштеген 60 мечит аныкталды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалыматка ылайык, УКМК имамдарды жергиликтүү тургундар тарабынан өзүн билемдик менен дайындалып, тиешелүү теологиялык билими жок өз ишмердүүлүгүн Кыргызстан мусулмандардын дин башкармалыгынын макулдугусуз жүргүзгөн экстремисттик идеологияны жайылткандарды аныктоо иш-чараларын жүргүзүүдө. Текшерүүнүн жүрүшүндө каттоодон өтпөгөн 60 мечит аныкталды. Парламент бүгүн 29 июнда жайкы каникулга кетердин алдында өздөрүнүн акыркы отурумуна чогулушту. Депутаттар ошону менен 1 сентябрда кайтып келишет. Буга байланыштуу бүгүн парламентте мыйзамдар дүңүнөн кабыл алынары белгилүү болду. Депутат Дастан Бекешев 29 июнга карата 50 маселе бар. Креслодон жамбашты көтөрбөй, силерге мыйзамдарды быжырата кабыл алып беребиз деп Твиттердеги баракчасына жазды. Ал эми 50 мыйзам кабыл алынарын депутат Мекинбек Абдалиев дагы билдирип, физикалык жактан жетишебизби деген суроо койду. Бүгүн 50 маселе бар экен да. Физически 50 маселени окуп чыгыш бул кыйын да. Кээде мындай бир депутаттарды мындай бир күчкө салгандай эле болуп атат да. Бул бир, анан экинчи сунушум тороого ар түрдүү маселелерди алып салсак, а то үлгүрбөй калабыз да. Кээ бирки зарыл мыйзам долбоорлору бар, аларды карап чыгышыбыз керек сөзсүз түрдө. Депутаттарга дүңүнөн келген мыйзамдардын арасынан талаш жараткан элдик курултай мыйзамын 3-чү окууда кабыл алынды. Мыйзамга ылайык, элдик курултай 700 делегаттан турат. Алар курултайдын жалпы жыйналышын өткөрүү мезгилинде гана шайланат. Мыйзамды 69 депутат колдоп, 2 эл өкүлү каршы добуш берди. Буга чейин депутаттар менен курултайчылардын бир нече тиреши орун алып, кайым айтышка айчы пикирлер жаралып келген. Качып кетти, сөз айтсын. Каяка качып кетти, сиз айтыңызчы. Мен сиздерден бир нерсени суранам. Депутаттарды эл угуп атат да, депутаттар качып кетти дейт. Каяка качып кетти депутаттар? Айтып беречи, кимдер айтса, каяка качып кетти дейт. Кимдер айтса, 200 көрүп көрүп, депутаттар качып кетти. Өткөн күндө көрсө, каяка качып кетти депутаттар? Алмаса качып кетти, чет өлкөгө качып кетти. Бир жума чогултан кайтып, Сколь гостиницасында отуруп ким чечип берди? Ал бир айдан кийин Бишкек талканада өрттөнгөндөн кийин анан кийин келди. Урматтуу чакырылгандар. Урматтуу чакырылгандар, урматтуу депутаттар. Эгер эмне болсо чолпон алайын да, чыгып кетсинчи бияктанчы. Жогорку кеңеште Кыргызстандын аймагында полимер пленкасынан пакеттерди жүгүртүүгө этабы менен тыюу салган мыйзам 3-чү окууда кабыл алынды. Демилгени 72 депутат колдоп, бирөө каршы добуш берди. Мыйзам долбооруна ылайык, быйылкы жайдан тартып Ысык Көлдүн курорттук аймагында, ал эми 2027 жылдан тартып өлкө боюнча полиэтилен баштыктарын колдонууга тыюу салынат. Мындан тышкары парламентте бүгүн Кыргыз Республикасынын прокуратурасы жөнүндө конституциялык мыйзамга жана кылмыш процессуалдык кодексине өзгөртүү киргизүү 3-чү окууда кабыл алынды. Эми башкы прокуратурадан тергөө укугу алынат. Прокуратуранын тергөө боюнча ыйгарым укуктары УКМКга, Ички иштер министрлигине жана аскердик прокуратурага өткөрүлөт. Талкуу маалында депутат Искак Масалиев башкы прокуратурага мындай деп кайрылды. Мен прокуратурага кайрылгым келип атат да. Эл Мырзакеевич жакшылыктар деп каалоо тилектерди айтты. Мен бир тарыхты эстеп коеюн деп атам. Силердин башкы прокурорлор бир жолу батырлык кылган. Эки жигитти актап койгон сот болгондо, мына келечеги ачылып депутат болду, башкы прокурор болду. Силерде ушундай эрдик жетпей атат. Америка Кошмо Штаттарында ушундай тамаша кичине катуураак сөз айтылган болчу. Если вас насилуют, а у вас нечем сопротивляться, расслабьтесь, попытайтесь получить удовольствие деп. Ошол эле каалайм силерге. Каалыңар жетпесе чыдагылайм. Көзөмөл функционал калып атат. Аны унутпагыла эч качан. Мына жаныңарда отурган, анан экинчи УПК боюнча мен тактап кетейин. Илгери 18 000 кылмыш иш козголсо, ал козголгон иш деп айтылат эле. Азыр ар бир арыз боюнча материал каралат, текшерилет, туурабы? 200 000 150 000 деген цифралар айтылган болчу. Демек нагрузкаңар көбөйөт. Жылдын аягына чейин сөзсүз силер жанагы тергөөчүлөрдүн курамын көбөйткөнгө аракет кылышыңар керек да. Алдын ала өкмөткө кайрылып даярдангыла. Ишиңер, жумушуңар көбөйөт. Ал жанагы архивдеги жумуш эмес. Күнүгө келе турган жумуштар көбөйөт. Ал билесиңер, менен жакшы билесиңер да. Ошондуктан жылдын аягына чейин бюджет киргенге чейин уялбай
тактап сурагыла керек болсо, прокуратурага мыкты тергөөчүлөр болсо, тартып кеткиле жөнөргө. Бул милиция менен берки ГКНБ кызматкерлерге айтып атам да. Эскерте кетсек, башкы прокуратурадан тергөө жүргүзүү функциясы 2019 жылы алынган. Кийин 2020 жылы октябрда бийлик алмашканда тергөө башкармалыгы кайра түзүлгөн. Ушул тапта Кыргызстанда ички иштер министрлигинде, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетте жана башкы прокуратурада тергөө жүргүзүү укугу бар. Айтмакчы, прокурорлорго төлөнө турчу кенемтенин өлчөмүн кыскартуу мыйзамындагы колдоо тапты. Өзгөртүүлөргө ылайык, кызмат учурунда каза болгон прокурордун үй бүлөсүнө 20 орточо айлык маяна бир жолу төлөнөт. Компенсациянын болжолдуу суммасы 1,5 миллион сомду түзөт. Жемиштүү иш күндөн кийин депутаттар өкмөт башчы Акылбек Жапаровдун сыйтамагына барышат. Жапаров каникулга тарап жаткан 90 депутатты мамлекеттик Аларча резиденциясына чакырды. Бул тууралуу Кактус медиа сайты Жогорку Кеңештеги өздүк булактарына таянып жазды. Эскерте кетсек, өткөн жылы Акылбек Жапаров депутаттарды Дасмия ресторанына чогулткан. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Бизди Next TV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Президент Садыр Жапаровдун кудасы Жогорку Кеңештин депутаты Акылбек Түмөнбаев Сооронбай Жээнбековдон экс-президент макамын алып салуу боюнча мыйзам долбоорун демилгелей турганын билдирди. Бул тууралуу ал 27 июнда Азаттыкка берген маегинде айтты. Депутат Жээнбековдордун мамлекеттик резиденциясындагы жашоосуна күзөтчү жана башкаларга кеткен чыгымдарды эсептеп чыгууну тапшырды. Сооронбай Жээнбеков бүгүн экс-президент деп резиденцияда мамлекеттин машинасын минип мамлекеттен охрана алып, мамлекеттен тамактанып, мамлекеттен пенсиясын 100'den ашык миң менен отурат. Мен азыр ошонун баарын эсептетип атам. Бу охранага канча кетип атат, машинага, бир эле өзүнө же үй бүлөсүнө тегерегинин бардыгына ошол мамлекеттик жеңилдик берилгенби деп ошолордун баарын. Кудай буйурса мен муну парламентте көтөрүп мыйзам алып чыгып ошол Садыр Нургожоевич президентибизге дагы кайрылып бул кишинин экс президент деген макамын алдыртканга. Анткени бул ошол экс президент деген макамга татыктуу эмес. Буга чейин Сооронбай Жээнбековду экс макамынан ажыратып кылмыш жоопкерчилигине тартууну парламентте депутат Жеңишбек Токторбаев да демилгелеп чыккан. Садыр Нургожоевич, Асылбек Жээнбеков, Төрөбай Зулпукаров менен алар менен кошуп Сооронбай Жээнбековду камаш керек. Сооронбай Жээнбековду сөзсүз камаш керек. Ал Атамбаев менен чогуу табакташ болуп жүргөндө, анын жакшылыгын көрүп, эмне жамандыгы болгондо бөлөк туруш керекпи? Камап жамандыгын дагы чогуу көрүш керек. Мен ошону айткым келет. Урматтуу Садыр Нургожоев, шуну дагы бир көңүлгө алып коюңуз. Учурда экс-президент деген макамга Жээнбеков менен Роза Отунбаева гана ээ. Коомчулук аларды макамынан ажыратуу үчүн кол дагы топтошкон. Ал эми 2020 жылы Садыр Жапаров Сооронбай Жээнбековго эмнеге экс макамын бергенин түшүндүрүп, Жээнбеков ырымдалган экс-президент болгонун айткан. Бизде 30 жылдан бери бир дагы экс-президентибиз жок, өзүңүздөр билесиздер. Экөөнү кубала үйгөнбүз, бирөөнүн экисин алып туруп түрмөгө тыкканбыз. Анан эгерде бул Сооронбай Шарыповичти дагы кубалап ийсек же болбосо түрмөгө тыксак анда мындан кийин деле ушундай терс көрүнүштөр улана берет беле деген ой келип туруп, атайлап ырым кылып мындан ары ушу бийлик мыйзамдуу жолу менен, шайлоолор жолу менен, элдин чыныгы жүрөгүнөн чыккан добушу менен бийлик алмашып турсун деген ырым менен ошо экс президент деген наамын бердик. Сооронбай Жээнбеков 2020 жылдын октябрындагы окуялардан кийин отставкага кетип, бийликке ошол күндөрү тарапташтарынын жардамы менен абактан бошотулган Садыр Жапаров келген. Мурдагы президенттер темасын улай эле. Бозгундагы президент Аскар Акаев пенсияга чыккандан кийин мекенине кайтып келерин айтты. Бул тууралуу ал 27 июнда Орусиянын расмий ТАСС басылмасына курган маегинде билдирди. Айтымында Акаев азырынча Москва мамлекеттик университетиндеги ишмердүүлүгүн улантат, бирок келечекте мекенине кайтып келет. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаров Аскар Акаевка козголгон кылмыш иши жок экенин, ал каалаган убакта өлкөгө келе аларын билдирген. Бозгундагы биринчи президент жубайы Майра Макаева менен 18 майда Кыргызстанга келген. Акаевдин Кыргызстандын университеттеринде лекция окуй турганы маалым болгон.
Кийинчерээк политехтин студенттери Аскар Акаевдин лекциясынан баш тартып каршы болушкан. Акырында лекциялар токтотулган. Бишкектин четинде зордуктоодун курмандыгы болуп 15 жашында төрөгөн кыз жардамга муктаж. Бул тууралуу укук коргоочу Назгүл Турдубекова билдирди. Анын айтымында кыз апасы менен батирде күн кечирип, өтө жакырчылыкта жашайт. Өспүрү менен кесирова жолу менен көз жарган. Ал балага тамак-аш сатып алуу жана дарылануу үчүн жардам сурайт. Укук коргоочу Бишкек шаардык кеңешинин депутаттарын эне балага жардам көрсөтүү жана реабилитациялоо боюнча атайын кызмат түзүүгө акча бөлүүгө чакырды. Күн ичиндеги орчундуу делген кабарлар топтому ушулар болду. Берүүнү жыйынтыктайм саламатта туруңуз.